Жаз алды менен айдаган түшүмдөрүн жыйнаган элеттиктер айыл чарба жарманкесинде өз продукцияларын сатыкка чыгарышты. Күндүн суугуна карабастан келген кардарлардын саны да көп. Мындагы баалар базар баасына караганда кыйла эле арзан экен деген жашоочулар бул сыяктуу жарманкелер байма-бай өткөрүлүп турса дешет. Ошол эле учурда дыйкандар үчүн да пайдалуу болору белгиленди. Süt aldım, kaymak aldım, alma aldım. Şunday yarmarkalarda cuma sayını uyuşturulup dursa жақсы эле болмок. Баарыбызда эле бар жок да, бирөөндөбар, бирөөндө жок, бирөөнө керек эмес. Өзүбүздүн урожайларыбызды алып келгенбиз. Мына жакшы, буюрса жакшы өтүп атат. Ушундай ярмаркаларды ушу Каракол шаарына уюштуруп койсо жакшы болот эле бизге. 2 жумада бир же жумасына бир эме кылып койсо жакшы болот эле. Биз ар кайсы жерге барып, базар, сазар, ярмарка болуп, мына биякта элдер бүт баары арзан баада берип атабыз. Мынакей моунун баарынан 40 сомдон берип атабыз. Бүт напор, превосход бүт түрү менен. Мына чесногубуз өзүбүздүн чеснокторубуз да бар. Жарманкеге айыл чарба өсүмдүктөрүнөн тышкары сүт азыктары, балык чарба, тоок чарба продукциялары чыгарылган. Айрым азыктар койлар менен тез эле сатылып, суроо талапта күч алган. Эң негизгиси натуралдуу азыктар. Алардын бири Тосор айылында Койка эл аралык уюму менен биргеликте иш алып барып жаткан ширет чыгаруучу Чакан ишкананын таза продукциялары кардарлардын көңүлүн бурду. Вот этот 150 сом. Ага. Бул прямой режимде таза. Эч кандай суу кошулбайт, эч кандай добавлениясы, добавкалары жок. Бул алманы биз жакшы сорттор сатып алып, анан кайра сыкканга аракет кылып, элге жакшысын жеткизгенге аракет кылып атабыз да. Келечекте көп пландар бар. Как кургатуу, сондай эле мында көйгөйлүү маселелер болсо, айыл чарбасына байланышкан оржум ушулардын баарын варенье чыгарган цехтер жасайбыз деп атабыз. 1 жылдан ашып калды, Кудай буйрса ошо тоок чарбасын негиздеп иштетип атабыз. 300 алып келгенбиз, 10 лоток деп эсептепчи. Эми ачары менен эле кетип калды. Ушундайлар көп болуп турса, баягы дыйкандарга эле жакшы да. Ушунтип продукцияларын алып келип сатат, өткөзөт дегендейчи. Азыр мисалы өткөзө албай аткандар канча дегендейчи. Ошол Кудай буйрса дагы өткөзүлүп турса тартынбай эле келип турабыз, өзүбүздүн продукцияларыбызды сатып турабыз. Жарманкеде ар бир айыл аймактагы дыйкандар, ишкерлер өздөрүнүн чарбаларынын эмгектерин, ишмердүүлүктөрүн элге таанытып, аны жайылтуу максатын коюшту. Айнура Достукбекова, Алтынбек Исаев, Сергей Мишинко, Ысык Көл жаңылыктары.